Өмүрдүн тузу балы бар, өзгөрүп турган жагы бар. Байлыгым апам эсен бол, башканын баары табылар демекчи. Апаларыбыз бар, үйүбүз жарык, апаларыбыз бар, көңүлүбүз ток, апаларыбыз бар, жүзүбүз жарык, элдин арасында башыбызды бийик көтөрүп жүрөбүз. Бүгүнкү куттуктообуз дагы мына ушундай кадыр баркы бийик болгон, ааламга тете мээримге толуп турган Ош облусунун Араван районуна караштуу Мангыт айыл өкмөтүнүн Кызыл Коргон айылынын тургуну апабыз Дүйшеева Канышай айымга арналмакчы. Урматтуу Дүйшеева Канышай апа, сизди бүгүнкү 8-январь өздүк майрамыңыз, 62 жаш кутман куракка чыгышыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар дайым ден соолукта, кажыбас кайрат менен уул кыздарыңызга, неберелериңизге баш көз, акылман болуп жүрө бериңиз. Ушул куттуктоону биздин куттуктоо каналыбыздын жалпы жамаатынын жана ошондой эле жалпы жакындарыңыздын атынан чын жүрөктөн кабыл алып коюңуз. Биз жөтөлсөк, ал да кошо жөтөлөт. Төрөп анан чоңойтуп, туруп өпөлөп, татаалашуу тоскоолунда турмуштун, үй бүлөнүн бүт түйшүгүн көтөрөт. Оңдойт дайым балдарынын катасын, жатаарында миң кайталап батасын. Мээримине асман жерди бөлөгөн менин апам кылым бою жашасын, менин апам кылымдарга жашасын. Жүрөгүмдүн ар бир кагышын сезип турган жаным апо, бейишим апо, сизди бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биздин бактыбызга ар дайым бар болуңуз. Бизди элден кем кылбай, ак тарап, адал тамак жедирип, өмүр бою мээримиңизди төгүп келе жатканыңызга миңден миң ыраазычылык билдиребиз. Апаке, биз сизди чын жүрөктөн жакшы көрөбүз. Ар дайым бактыбызга бар болуңуз, аман болуңуз, неберелериңиздин, уул кыздарыңыздын сыйын көрүп жүрө бериңиз. Бүгүнкү туулган күнүңүз кут болсун деп туулган күнү менен куттукташкан кыздары Кошгүл, Айнагүл, Айтунук, күйөө балдары Баатыр, Эркин жана ошондой эле уулуңуз Баяман, келиниңиз Айзерек туулган күнүңүз менен куттукташат. Ойнотуп бизди жетелеп, оорутпай бактын көпөлөп, калкалайт мээрим жамалың. Карызбыз сизге эселеп, кайгымды тарттың теңселип. Карыздар ким бар менчелик? Жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөлүп. Ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйкөлүп. Ааламда бир даң аялзат ажарлууң эмес сенчелик. Сулуу эмес апа сенчелик. Үмүттүн отун жандырган, үй ичин майрам шаң кылган, өмүргө бизди алып келген энелер үчүн жан курман. Кайгымды тарттың теңселип. Карыздар ким бар менчелик? Жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөлүп. Ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйкөлүп. Ааламда бир даң аялзат ажарлууң эмес сенчелик. Сулуу эмес апа сенчелик.